Мен күн сайын эртте менен саат 6-да туруп, тоок каналарга жем салам. Андан тышкары жарыгын күйгүзүп, суусун текшерип, бир сыйра кыдырып, желдетип, желдеткичтердин бардыгын иштетип, бир 15-20 минутадай убактым ошолоп кетет. Мына ушундай көрүнүш Эмилбек Момуновдун тоок чарбасында армиядагы тартиптей сакталып, негизги жумушуна кеткенче тоокторду чыңгам көрөт. Ал эми түшкү маалда тоокторго суу, жем берүү каармандын үй бүлөсүнө жүктөлгөн. Ошондой эле тоок ферманы ачууга жалпы 200 миң сомдук каражат кеткен. Ал каражатты туугандарынан алып, кийин кайтарып берген. Туугандарга, анча-анча досторго кайрылып туруп, өзүмдүн маянамдан чогулган акчаны жалпысынан ушул тоок кананы салганга, тоокторду 200 тоок алганга 200 миң сом акча короттум. Анан эң жакшысы кыйналып чыдап, кичине чыдаган менен кийинкиге калган менен анан карыз болгонум жок да. Ошон үчүн жана алгачкы эле жумурткалар киреше бере баштады. Эмилбек Момунов баккан тоокторунан күнүнө 260 жумуртка чогултат. Жыйналган жумурткалар үйүнүн тегерегиндеги дүкөндөргө сатыкка таратат. Анткени менен ал үчүн алгач жумуртканы сатуу кыйын болгон. Иштин жүрүшү убакытты талап кылган. Ошол эле кезде тооктун түйшүгү көп болгондуктан күндө 1000 сомго жумуртка сатса, анын жарымы жемге кетет. Тоок багыштын сырын өздөштүргөн чакан ишкер жемге кошумча сүзмө, быштак берет. Себеби мындай азыктарды тооктун организми талап кылат. Чарба жетекчиси кесиби боюнча журналист, бирок негизги жумушу менен чектелбестен үй бүлөнүн каржылык коопсуздугун сактоо багытында чакан фермасын 3 жыл мурун түптөгөн. Айлык маяна аз болгондуктан 5 балам бар, экөөсү студент, экөөсү мектеп окуучусу, кичинекей, өтө кичинекей дегенде анан жашоо керек. Анан бардыгы жана муктаждыктан керектөөдөн жаралаткан. Эмилбек Момунов жеңил жумуш болбостугун айтат. Кандай гана жумуш болбосун, адамдын жоопкерчилиги керек. Ал тоокторду туура багууну, андан киреше алуу жолдорун атайын курстан окуп чыккан. Тоок каналар клеткада сакталат. Могул куурлар аркылуу суу кетет. Ар бир клеткада 4-төн тоок болот. Алар моунтип сууну өздөрү ичишет. Анан түшкү жемини саат 1ге жакын. Мына азыр 1ге жакын берип, анан ар бир 2 саатта бир текшерип, эмне жемдерини тегиздеп коюш керек. Анан өздөрү кандай жатат? Себеби булар бири бириникиде чокулап салышы мүмкүн, басып алат же башы мойну бир жерге тыгылып калышы мүмкүн. Анан ошону дайыма карап, андан кийин күн ысып кеткенде астына суудан сээп турасың. Ал кошумчалагандай, бул тооктор 1 жыл 6 ай убакыт жакшы жумуртка берет. Андан кийин азайып кетет. Келечекте каарманыбыз эт багытына тоокторду өндүрүүнү пландап жатат. Ал учурдагы фермасын үй бүлөсүнүн талыкпаган жардамы менен ийгиликтүү иштетип келет. Тооктун түйшүгү тоодой деп койсом болот да. Анан ошол азмаз акча тапсаң, ошол аябай чоң эмгек менен келет. Ансыз деги эле бир башка деле кандай башка тармакта иштебегин бул чекетердетип ушул кыйналып иштебесе ийгилик жаралбайт да. Дыйканчылык болобу же башка фермерчиликтин түрү болобу, эмгекчилдик, анан эң негизгиси аябай дисциплина. Мен өзүмдүн негизги жумуш болгон менен ал маяна балдарды окутканга, анан кеңири муктаждыгыны канааттандырганга, кийим ичингенге дегенде жетпейт ал. Кыргызстанда деги эле маяна менен толук камдуу жашоого мүмкүн эмес. Ошондуктан ушул чакан тоок кананы ачып, тоок кармап, үй бүлөнү керектөөсүн канааттандырып, 3 жылдан бери үй бүлөм менен келинчегим, өзүм, балдарым ушул көмөктөшүп, үй бүлөлүк бизнес да жалгыз адам колунан келбейт. Бизде ушул үй бүлөдө бөлүштүрүп алганбыз да. Балдарым баарынча чогуу иштеген үчүн ушунча азмас ийгилик болуп атат. Сүйүн Айтагаева, Улан Нурманбетов, Пирамида.